Эми Чат GPT сиздин WhatsApp'ыңызда. Мен бүгүн сиздер менен сонун бир приложение дейинби, ушундай сунуш менен чыгып атам. Бул приложение Чат GPT. Чат GPT дегенде азыркы жаштар айрыкча көп эле жакшы эле түшүнөсүздөр эмне экенин. Бул Чат GPT деген мурда мындай ар бир телефонго атайын приложение кылып орнотуп жүрсөңүздөр, эми жөн эле азыр ар бириңиздер мына WhatsApp'ыңыздар бар го, ошол WhatsApp'ка эле бир номерди сохранить этип, мына экрандагы номерди Акылбек деп сохранить этип койсоңуздар болот же болбосо Google, же болбосо Алиса деп сохранить этип алып, бул мына съемка менен заниматься эткендерге дагы өтө керектүү жана мына видеороликтерди тарткан, бир нерселерди саткан же болбосо жөн эле бир буюмдун кандай видеосун тарткыңар келсе, ушул Чат GPTге жазсаңыздар, бул силерге сценарийди жазып берет, кандай кылып тартасың, кандай. Эми сиз башыңызды оорутуп сценарий дагы жазып отурбайсыз. Ушул менен эле WhatsApp'тан Чат GPT менен сүйлөшсөңүз, ал сизге баардык жолун көрсөтүп берет. Эң башкысы, достор, бул Чат GPTде, достор, кыргыз тилинде дагы жазсаңыздар болот. Мен мисалы мына бытовой техника магазининде иштейм. Мисалы, мен стиральный машинанын же болбосо холодильникти кандай кылып видеоролигин тартам, кандай рекламага тартам деп жазсам, мисалы, ал мага варианттары менен, сунуштары менен сценарийди жазып берет. Колдонуңуздар, роликтерди тартыңыздар, ишти кылыңыздар.